Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул Европа жылкысы чыгат. Срочно сатууга чыгып атыптыр. Кунан чыкма экен, туугандар, жакшы кунан болуптур. Бастырыңчы. Арыгыраак экен, туугандар. Кичине кашкасы бар экен. Караге түстү экен, туугандар. Документтери бар. Болгону, туугандар, өспүрүм бир аз арыгыраак. Бутту, колу, ден соолугу жакшы. Арткы буттары баары таза. Документи. Точка кашкасы бар экен, башка жеринде агы жок экен, туугандар. 29.03.2023 жылы туулган экен. Сласка экен породасы. Туугандар, документ. Жанарбек, буну ичип жеген жакшыбы? Ичип жеш баардыгы. Буттары таза, э? Таза. Бою канча чыгат мунун? 64, 65. 64, 65, э? Бир бастырыңчы. Өспүрүм арыгыраак экен, туугандар. Жакшы дагы түлөй эле экен. Карагыла, жүндөрү әлі толук түлөп бүтпөптүр. 64, 65 чыгат экен. Жакшы кылып багып, карап алам дегендер болсо, туугандар, көргүлө. Мунун баасы канча болот эми, Жанарбек эке? Баасы 8,5. 8,5 миң. Кеми барбы? Кем бар, доставка кылып берем. Доставкалар болот, э? Жаныбар. Кимге жакса, туугандар, байланышка чыга бересиңер. Бир аз арыгыраак экен, могу жүндөрү толук түлөп келе экен. Буттары таза. Бишкекте, Степнойдо турат, туугандар, өспүрүм.